Саламатсыңарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бишкек шаарына 20 автобус келди жана Кореянын президенти Ким Чен Ын өз сапары менен Кыргызстанга келди. Автобустарды көрүп кеткени. Бишкектин абасы мага жакты, абдан таза экен. Эмне? Бишкектин абасы смог. Жапчысы кейин. Ох, энеңди гана. Бул кыргыздардын жаңы автобустары Бишкекке келген. Эмнеге булардын сиденьялары жакшынакай экен биздикине караганда? Биздикине отурганда геморрой болуп кетесиң көчүңдө. Карачы, даже телевизору бар экен. Братан, ал телевизор эмес, ал айнек. Энеңди урайын, телевизор дейм. Мына кармак иште тура эмес кылып коюшуптур, карасаң. Отурсаң могу жерге, мен сага көрсөтөм азыр. Отур, бол, отур. Отурбайсыңбы, бол көчүң менен. Эмне, сездиңби я? Мешать этет экенби я? А монтип отурсам дагы эмне, нахрен жыргайсыңбы? Короче, мага жакты кыргыздардын автобустары. Биздикине дагы ушундай сыяктуу сонун плазмаларды коюп коелу, хорошо? Братан, ал телевизор эмес, айнек. Короче, сен мага че-то жакпай атасың. Сен точно Садыр Нургожоевич, мен үйгө барамбы же барбаймбы болуп атасың. Дагы сүйлөсөң, айырып салам. Ами, бул эмне деген сиденьялар я? Карасаңар, эй. Зыңк го. Мына бодрый экен, отуруп көрсөңөр я. А, болобу, шеф, макул, рахмат. Энең дурайын, место тандабай отурчу, бол, энең дурайын. Могу кол менен проезд төлөбөгөндөрдү билесиңер эмне кылыш керек? Көчүккө тыгыш керекпи, шеф? Энең дурайын, извращенец десе. Короче, мага абдан жакты кыргыздардын автобустары. Ошондуктан бизге бир штукту подарок кылсын. От души, братуха деп турабы? Эмне берет бекен, сурап келчи, бар. Тетине Садыр Жапаров. Бол. Базар жок бизге. Кыргыздар подарить этти автобусту. Шеф, подарить эткен жок, уктап кеттик го кыргыздардан. Атып салгачы алдыгына, энең дурайын. Шеф, суранамын, атпаңызчы. Ой, кечирип коюңуз, шеф, мен атайын эмес, отвечаю, акырын урсун. Сен переживать этпегин, менде деле болгон андай нерсе. Лана сасып алса эле болду. Иттин богундай. Туй, атта энең дурайын, сен көчүңдө эмне, ит өлүп калганбы я? Карачы, автобустан баары чыгып кетти го сасыган үчүн. Эмне кылабыз эми? Братан, азыр бат эле проветривать этилип кетет. Проветривать этилип, энең дурайын. Короче, сасып атат, ат салгачы бул скунсту. Шеф, суранамын, атпасынчы мен.